Детки будут здесь находиться круглые сутки, их родители, а жизненные ситуации бывают разные, то есть мы должны обеспечить их и питанием, продуктами. Дина Аляеваның демилгесі менен Кыргызстанда биринчи жолу балдар хосписи ачылды. Мекеме үчүн жеке тараптар каражатын курмандыкка чалып, бул үйдү ижарага алышкан. Покупали ткани для... Хоспистеги буюм-тайымдарга каражатты тыйындап чогултук. Волонтерлордун жана башка демөрчүлөрдүн тыйын-тыпырын кереке жараттык. Бул жерде уктоочу 4 бөлмө бар. Ар бири бала менен анын энеси үчүн камдалган. Хоспис бул оорусу өрчүшүп кеткен, жашоонун акыркы күндөрүн өмүр сүрүп жаткан балдарга дайындалган жай. Жакында бул жерге Жалал-Абадтан биринчи бала келет. Хосписти куруудагы негизги максат балдардын акыркы күндөрүндө кубаныч тартуулап, кыялдарын орундатуу, кайгы-капасын кыскартуу. Качественный уход может даже продлить жизнь. Поэтому хосписная и паллиативная помощь, она не означает скорую смерть. Бул жерде негизги оорчулук балдарды үйлөргө барып келген кызматка жүктөлөт. Наши бригады волонтеров будут приезжать. Балдарынын көңүлүн көтөргүсү келген энелер кандайдыр жардам керек болсо, алардын үйлөрүнө баруучу атайын топторго кайрылса болот. Волонтерлор бригадасы барып, оорулуу балага көмөктөшөт. Медайымдар болсо, дарыны колдонууну үйрөтөт. Бирок бул имарат убактылуу гана жашаганга мүмкүнчүлүк берет. Жок дегенде 10 балага мекеме куруу үчүн 5 сотук жер керек. Учурда бир нече курулуш компаниялары имаратты ашар жолу менен салууга макулдук берди. Просили у мэрии, а мы просили любое помещение. Буга чейин мэрияга саламаттык сактоо министрлигине кайрылганбыз. Жооп болгон жок. Баарын өзүбүз жасадык. Ананда балдарга азыр тамчылатуучу морфин керек болуп турган чагы. Капельках этот морфин, он недорогой, но чтобы ввести его и зарегистрировать в Кыргызстане необходимо около вот 5000 долларов. Мындан башка дагы керек болгон нерселер арбын. Маселен, балдар сыналгы көрүшү керек. Жалпысынан мекеме 4000 доллар өлчөмүндөгү каражатка муктаж болуп турган чагы. Альбина Сулайманова, Ширина Санаконова, Нуркамиль Асанов, Коомдук биринчи канал.